Кличкасы Зомби дейт. Аттын күчтүүсү деп атат. Жаңы дыйкан. Аламан улактын аты дейт. Келип чаап көрүп алсаңар болот экен. Ат ишеничтүү ат экен. Маалыматты азыр ат ээси берет, жанында турат. Акесинин аты экен. Баштадык анда, ака, маалыматын. Бул аламан аты. Жазга азыр үч асы, жазга төрт асы экен. Бою 1,60 чыгып калат. Тартылган эмес да бою эми. 1,60ка эми тартып ала берет, да, көз чама менен 1,60 экен да. Көз чама менен 1,60, кеп тартып көрүп алыша берет. Улагы жакшы, гарантия. Үйүрдө дагы жүргөн экен. Үйүрдө дагы бар деп айтышкан да. Бул качан келген өзү силердин колуңарга? Азыр бир 4 ай болуп калды. 4. 4 ай. 4 айдан бери колдо. Ооба, бизде. Ушул жерде. Өзүңөр улакка чаап көрдүңөрбү апарып? Бир эки салында. Ооба, бир эки чабылды. Бир эки чабылды. Улагы жакшы, барыштары жакшы, чуркаштары дагы жакшы. Мына аттын формасы жакшы экен. Бул кыргыз эле жылкыбы? Таза кара байыр. Таза кыргыз жылкысы. Улакка топко барышы өтө катуу деп атат. Эми келгендер текшерип алса болот да улакка, Ала келип текшерип, чабып көрүп алса болот. а? Аттын ден соолугу, буту, колу дефект жокпу? Жок, Таза. ден соолугу таза. Ушундай туруш, буту, колун тартайын. А буттары мынасы ичкериге той тогурактай көрүнүп атат. Мына көкүрөк кенен экен. Моюну, кабагы. Үйүрдө да жүргөн дедиңер, а? Үйүрдө да жүргөн экен, жаңы асыйында жүргөн экен. Үйүрдө. Азыр үч асый болсо, жазга төрт асый экен, 6 жашта экен. Эми аттын улагы да основной. Улак эле жарап берсе, калганын келишип бүтүрсө болот. Анан бааны кандай коеюн деп атасыңар? Баасы 330. 330. Кеми бар. Келип соодалашып, минип көрүп алыша берет да. Чабып көрүп тең, э? Чабып көрүп. Суусу келгенби? Ооба, келип калды. Өзү курукта туруптур да ошондо быйыл, э? Быйыл эмес, ушу 45 күндөн өтүп бактык. Бул жайлоодо жүрдү үйүрдө. Үйүрдө жүргөн деген, а? Анан күтүп келип, эртерээк күтүп келип, көккө коюп тазалап, 45 күн курукка коюп бактык. Багып, суутуп койдуңар уже. Багып, уже сууп калды, ооба. Буту, колу таза экен, туугандар. Эч кандай дефект байкалбай эле. Кыскасы, аттын жанына келип көрүп, шашпай соода кылып, улакка чабып көрүп алып кетсеңер болот экен. Анан кимдин номерин коебуз? Ооба, номерин коюп коебуз. 0755 менен 26 74 77. Ушул номерге чала беришет. Бул номерди мен экранга коюп өтөм. Мына үстүндөгү палбан айтып атат. Топко вообще мындай күчтүү барат дейт. Кайтпайт дейт. Жакшы. Повороттору дагы, ордунан айлангандары да жакшы экен. Кимге туура келген болсо, чалышып келишкиле, туугандар, ушул ат жоон ат экен. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух.